Ассаламу алейкум, Бар Береке ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, достор, урматтуу туугандар! Ала Бука району центринде автобекеттин күн чыгыш тарабында ушул жерде бир чакан место бар экен, помещение, ошол сатыкка коюлуптур. Бул эменин, помещениянын аянты 2,5га 3 экен, 2,5га 3. Бизнес кылам деген агалар, эжелер, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Видеонун жүрүшүндө ушул помещениянын баасын айтам. Азыр помещенияны мен сиздерге бир сыйра көрсөтүп берейин, анан баасын айтам, урматтуу туугандар. Мынакей, бул помещениянын чек арасын түшүндүрүп берейин, урматтуу туугандар. Мынакей, могу рамка турат, ушул рамкадан могу жака чейин чыгат экенсиздер. Анан бул жагы болсо, могу жерде рамкадан бир аз чыгат, могу ортосунан деп айтайын, могу жерден могу бетон ушул жерге чейин да. Так, азыр мен сиздерге ичин көрсөтөйүн. Мынакей, урматтуу туугандар, ички көрүнүшү ушундай. Бул жерге атайын чакан бизнес кылсаңыздар болот. Бул жакта бирөө жашаган окшойт, ал төшөктөр бар экен, ошол ичине кире албайт экен. Ошол, урматтуу туугандар, мынакей, ичин бир сыйра көрсөттүм. Анан жалпы аянты 3гө 2,5 деп атат, бирок могу сырткы эмелерин да кошкондо, эгер кеңейтем десеңиздер да болот экен. Мынакей, биякта да 2,5дай место бар экен, ошондо 5,5га деп коелу, 5,5га 2,5 болгон помещение. Ошол, урматтуу туугандар, бул помещениянын баасы 800 000 сом экен, срочный сатылат дейт, 800 000 сом. Кимде ким кызыктар болсо, кимге бул помещение жаккан болсо, биз экранга ээсинин номерин сөзсүз түрдө белгилеп койдук. Ал жака чалып байланышып, дагы да кеңири маалымат алып же болбосо помещенияны жеринен келип өзүңүздөр көрүп кетиңиздер.